Кызматым түркүк болбойт. Бербейм деп жерди башкага. Берилген канча убада. Бир эсе чачтан көбөйдү, баш ийип келдик буга да. Тоолордун боору ачылды канча, топтолгон акча чачылды канча. Урпактын данын уурдатып алып, ууруну кыргыз качырды канча. Балдарың, элим, атылды канча, баа жеткис жериң сатылды канча. Алкымга кирип ырысы элдин, айтылбай чындык катылды канча. Бейкүнөө өлгөн эрлериң канча, берилип кеткен жерлериң канча. Кымбат деп баары тытынып иштеп, кыйналып жүргөн эрлериң канча. Таланып жүргөн жетимдер канча, тапканы жетпес жесирлер канча. Майланып алкым байлыгын санап, мактанып айтып эсирген канча. Карындаш, эже зордолду канча, каралбай алар кордолду канча. Саан уйдай саалып, кайран эл сотко сатылып, укук сомдолду канча. Чын сүйлөр ооздар жамалды канча, чыркырап фейкке таланды канча. Эл жерин ойлоп, чындыкты айтып, эркиндик өлүп камалды канча. Кызматты түркүк кылбаган барбы? Кыргыздын сөзүн тыңдаган барбы? Түрмөгө тыкпай айткан сөз үчүн түшүнгөн барбы? Ырдаган жанды. Кызык жашоо башталды, иштете эле баштады. Бир муштумдай түйүлөлү, бириктирип жаштарды. Эч кайдыгер болбойлу, келечекти ойлойлу. Жагалданбай байларга, мыктыларды колдойлу.